70 жаштын кырында турган Аширбек Анарбаев үй жайын көмүр менен жылытат. Кышкыга алдын ала камданып 80 мүшөк кара алтын сатып алган. Анткени электр энергиясын ашыкча иштетүү чөнтөгүнө эле зыян алып келбестен ысырапкорчулук деп эсептейт. Кышка Кудай кааласа электр энергиясын үнөмдөп кыштан чыгабыз Кудай кааласа мынакей. Былтыр 100 алдым эле, быйыл 80 алдым. Дагы алабыз мындан. Телевизордон угуп атабыз, таңгыс болуп атат, ошого байланыштуу электр энергиясын үнөмдөсүңөр суранамын бардыгыңардан. Электр тогун үнөмдөгү Аширбек атанын өзү менен кошо үй бүлөсү да кызыктар. Көмүр, газ колдонуу менен гана чектелбестен электр энергиясын үнөмдүү сартлаган лампаларды пайдаланат. Биз электр энергияны пайдаланабыз. Бул эконом кылат, жакшы. Кышында болсо газ жагабыз. Катуу суук болуп кетсе көмүр жагабыз. Көмүрлөрү алып койгонбуз барды. Эч кандай электр энергия күч келбейт. Бардык немебиз жетерлик, Кудайга шүкүр, жакшы. Ток дагы ошо менен жетип атат. Момбеков айыл аймагында жалпы 2790 керектөөчү бар. 5 мектеп, 6 бала бакча жайгашкан. Салыштыра келгенде электр энергиясын көп колдонуучу мекемелердин сап башында турат. Ошондуктан сарамжалдуу пайдалануу учур талап экенин эске алып, адистер тарабынан түшүндүрүү жумуштары жүрүүдө. Абоненттер менен тыгыз байланышта болуп, ошол элдерди электр энергияны үнөмдөө максатында эконом лампаларына, анан керексиз чырактарды өчүрүү боюнча маалыматтар берип атабыз. Ушу кышкы электр энергияны өчүп калбаш үчүн үнөмдөө максатында тыгыз байланышып, элге түшүндүрүү иштерин алып атабыз. Энергетиктер жарандарды керексиз учурда, ошондой эле кечки саат 18:00дөн 21:00га чейинки аралыкта электр энергиясын ашыкча колдонбоого чакырат. Диана Райымжанова, Жанызак Нурдавлет уулу, Нокен району.